Жаратты дейт. Эгерде силердин бириңер иштей турган болсо дейт, ошол кылган иштин майын чыгарып кылганды Кудай Таалам жакшы көрөт деди. Эптеп септеп, болсо беш, болбосо 15 деп өткөрүп жиберүүнү Кудай Таалам жакшы көрбөйт. Эптеп күн өткөрүш, эптеп айлык алсак болду. Кээ бир жерлерге барсаң, эптеп эле пенсияга жетип алсам болду деп кирип чыгып, ушинтип кыймылдап жүргөндөр бар да. Мына ушулардын баардыгы Кудайдын назарына илешпей турган, Кудай жакшы көрбөй турган адамдар катарына кошулат да. Кандай гана иш болбосун, ошол иштин майын чыгарып кылуу, урматтуу бир тууганым, Кудайым жакшы көрө турган амалдардын катарына кошулат. Кимде ким Кудайдын жакшы көрө турган махбуб, сүйүктүүсү болом десе, мына ушундай кылыш керек. Айырмасы жок. Интернетте жүрөт, сен дейт, негизи жигит боло турган болсоң болду, ал эми нарагы сага тиешеси жок. Сен падышасыңбы, корольсуңбу, айырмасы жок. Негизи адамгерчилик карманышың керек деп атат да. Ошол сыяктуу сенин кесибиң ким экендигине эч ким маани бербейт. Бул деген Кудайдын таксим ырыскысы. Бирок ошону эң майын чыгарып аткаруу сенин мойнуңдагы милдетиң деген сөз болот.